Белгилүү манасчы, семетейчи, төкмө акын Жаңыбай Кожоек уулу 1869-жылы Жумгал районунун Түгөл Сай айылында жарык дүйнөгө келген. Жаңыбайдын жети атасы тең манас айткан. Бирок Жаңыбайдын акындык тагдыры шыдыр болгон эмес. Анын бай чыгармачылык мурасы көптөгөн жылдар бою көмүскөдө калып келди. Ачыгындыгында Жаңыбай Кожоек уулу атактуу манасчылар Саякбай менен Сагынбайдан калышпаган талант болгон. Ал манасты өзүнчө, башкаларга окшобостон бир түрдүү айткан. Анын көптөгөн варианттарында белгилүү ырларды аткаруу ыкмасы арбыныраак кездешчү. Үнү шашпай, көтөрүңкү чыгып, айбаттуу айтчу. Жаңыбайдын башка манасчылардан айырмасы шашпай, токтоо, акыл менен көркөмдөп, ошол эле учурда чечкиндүү, шар айткан. Ал эпосты мыкты билген, профессионалдуу төкмөлүк таланты бар эле, деп айтат Виноградов. Жаңыбай Кожоек уулу 1942-жылы каза болгон. Анын сөөгү Бууракандагы өйдө чектилердин көрстөнүнө коюлган.